негизинен ушул комитеттин өткөн жыйынында биз эки негизги тармактардын өнүгүү маселелерин караганбыз. Бул биринчиден ушул айыл чарба продукциясын кайра иштетүүнүн тармагын өнүктүрүү жана экинчи болсо ушул биздин жеңил өнөр жай, анын ичинен ушул текстиль жана тигүү тармагынын өнүгүү маселелери каралган. Бүгүнкү күндө ал чечимдердин аткаруусу жүрүп жатат. Негизинен негизги документ катары ушул биздин өндүрүштүн 2024 жылга чейинки өнүгүү стратегиясы кабыл алынды. Ал стратегияга ылайык бүгүнкү күндө ушул негизги тармактардагы өзгөрүүлөр, келечекке керектүү реформалар каралган жана негизги ушул өндүрүш тармагынын ичиндеги өндүрүштөрдүн өнүктүрүү баягы жолдору сунушталган. Андан тышкары ошол биздин ата мекендик өндүрүш ишканаларды колдоо максатында биздин ошол продукцияны баягы өткөрүү же болбосо сатууга жардам берчү ыкмаларды, башкача айтканда ошо биздин Кыргызстандын ичиндеги дагы механизмдерди иштеп чыгуу жүрүп атат. Андан тышкары ошол биздин мамлекеттик сатып алуулар тууралуу мыйзамга дагы өзгөрүүлөр кирип кабыл алынды. Бүгүнкү күндө ошол өзгөрүүлөргө ылайык биздин ата мекендик өндүрүшчүлөр өзүнүн продукциясын ошол мамлекеттик сатып алуулар сайтында атайын баягы маалыматты ошол жерге жайгаштырып жана каталогду түзүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Бул абдан жакшы көрсөткүч, анткени деген бүгүнкү күндө ошол региондордун ортосундагы баягы сатып алууларды борбордоштуруп эле баягы кайра бир региондон экинчи регионго ташыбастан же болбосо ошол жергиликтүү сатып алуу деп коебуз, ошол жергиликтүү сатып алуу принциби киргизилди да. Мындан тышкары ошол биздин баягы соода сатык ыкмаларын жаңы механизмдерди киргизүү максатында бүгүнкү күндө ошол электрондук соода жүргүзүү боюнча атайын мыйзам долбоору да иштелип чыгып атат. Бул негизги баягы максаты ошол биздин санарип технологияларды колдонуу менен ошол биздин ички базардагы гана эмес жана эл аралык деңгээлге да чыгарууга мүмкүнчүлүк ала турган жаңы тармакты өнүктүрүү болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр билесиздер, ошол эле Amazon, Alibaba ошогон чоң баягы соода жүргүзүүчү сайттар бар. Ошол аркылуу көбүнчө ошол продукцияны өлкөнүн ичинде гана эмес, глобалдык деңгээлде дагы сатууга мүмкүнчүлүк алабыз да. Ошого байланыштуу биз ошол тармакты бүгүнкү күндө өнүктүрүү максатында атайын ошол электрондук соода жүргүзүү боюнча мыйзамды долбоор иштелип чыкты. Андан тышкары ошол биздин тигүү тармагы жана жеңил өнөр жай тармагын өнүктүрүү боюнча дагы маселе каралып, бүгүнкү күндө ошол тармактагы тигүү тармагындагы иштеген ишкерлерге киреше салыгын кыскартуу боюнча дагы чечим кабыл алынган жана ошол эле маалда социалдык төлөмдөрдү дагы кыскартуу боюнча чечим кабыл алынып, бүгүнкү күндө эгерде буга чейин 27% болсо, анда ошол төлөмдөр 12%га чейин баягы тигүүчү ишканаларга кыскартылды. Эгер ошол 50 адамдан ашык баягы ишкана болсо, башкача айтканда ушул бул мыйзамдын дагы бир маңызы же болбосо максаты ошол биздин тигүү тармагындагы ишканаларды ирилештирүү болуп эсептелет. Анткени бүгүнкү күндө ошол ирилештирүү аркылуу биз тигүү тармагындагы чоң көлөмдөгү заказдарды ала алабыз жана биздин продукцияны бир типтүү стандарттуу кылып чыгарууга да мүмкүнчүлүк алабыз да. Ошондуктан бул тигүү тармагындагы концепцияны баягы ирилештирүү же болбосо ошолордун потенциалын жогорулатуу боюнча иштер дагы уланууда. Бүгүнкү күндө эки чоң долбоорду өзүңүздөр билгендей башталган. Бул ошол эле Чүй областындагы чоң тигүү жана текстиль тармагындагы ишканаларды ишке киргизүү жана бүгүнкү күндө ошол Ош шаарында дагы Кыргыз текстиль ишканасы дагы ошол ишке киргизүүгө баягы
чаралар көрүлүп, бүгүнкү күндө ошол 3000 жумушчу орунду түзүү аркылуу ушул тигүү фабрикасын киргизүү боюнча дагы иштер жүрүп, жеңилдиктер да бар. Ошол социалдык төлөмдөрдү төлөөдө жеңилдиктерди алышат да. Башка айтканда, буга чейин эгерде ошол жеңилдиктер биздин ири компанияларга берилип келсе, анда ошол эле убакта баягы жоопкерчилиги чектелген ОСО деп коет, ошолорго дагы жеңилдик бүгүнкү күндө кирип атат да. Ал эми моногу 2019 жылдын ушул негизги деп аталып аткан текстиль тармагы боюнча мындай статистикаларына да токтолуп кое аласызбы? Мен азыр маалымат жок анда. Кандай жеңилдик болуп атат? Салыктык жагынан? Киреше салыгы жана ушул социалдык төлөмдөр жагынан жеңилдиктер берилди. Айыл чарба продукциясын кайра иштетүү тармагы боюнча өзүңүздөр билгендей, бүгүнкү күндө баягы приоритеттүү долбоорлор ишке киргизилип атат. Негизинен бүгүнкү күндө ошол Кыргыз өрүс өнүктүрүү фонду аркылуу дагы бир нече ишканалар ишке киргизилди. Бул ошол эле Чүй областында, Бишкек шаарында, түштүк региондордо. Бул негизинен ошол биздин сүт, эт жана өсүмдүк продукцияларын кайра иштетүүчү ишканалар ишке киргизилди. Мындан тышкары ушул биздин айыл чарбасын каржылоо долбоору дагы ушул жылына 5 миллиард сомго чейин ушул республикалык бюджеттен жеңилдетилген насыяларга баягы атайын насыя линиясы ачылып, бүгүнкү күндө каржылоо жүрүп атат. Ошол жылына 15 миңге жакын фермерлер жеңилдетилген кредит алуу менен ошол айыл чарба продукциясын көлөмүн, өндүрүү көлөмүн дагы көбөйткөнгө, баягы ишканаларга дагы өткөрүүгө ошол мүмкүнчүлүк алып атышат да. Негизинен ошол биринчи отурумдун алкагында ошол эки негизги тармактын өнүгүүсүн каралган, бирок ошол эле маалда комитет мүчөлөрү тарабынан да сунуш келип түшүп, ошол аймактардагы бизнестин үнүн угуу максатында ошол комитеттин өкүлдөрү жыйындарды өткөзүү боюнча атайын сунуштар берилген. Бүгүнкү күндө ошол комитеттин орун басары жана комитеттин мүчөлөрүнүн катышуусунда региондорго атайын жолугушууларды уюштуруп, ошол бизнестин өкүлдөрү менен региондордо жолугуулар өткөрүлүп келди. Негизинен бул регионалдык бизнес менен жолукканда бир нече мындай кыйынчылыктар же болбосо ошол болуп аткан маселелерин дагы айтып чыгышкан. Негизинен ошол бизнести ачууда жер тиркелерин алуу, ошол эле биздин электр тармактарына кошулуу, башка инженердик коммуникацияларга кошулууга маселе окшогонго жанаша, мындан тышкары да ошол жеткиликтүү баягы финансы каражаттарын тууралуу маалыматты убагында алуу жана ошого жеткиликтүүлүктүү маселе дагы көтөрүлгөн. Андан тышкары дагы бир көйгөйлөрдүн бири ошол биздин бизнес ишкерлерин менен жана мамлекеттик органдардын ортосундагы карым-катнаштар тууралуу да айтылган. Анын ичинен ошол эле укук коргоо органдары жана фискалдык органдардын жүргүзгөн текшерүүлөр тууралуу дагы маалымат айтылган. Жана ошол баягы жолугушуулардын жыйынтыгы боюнча бүгүнкү күндө ошол маанилүүлүгүнө жараша ошол укук коргоо органдары жана фискалдык органдардын ортосундагы бизнеске болгон мамилеси тууралуу маселени ошол экинчи отурумга алып чыгуу боюнча дагы чечим кабыл алынды. Бүгүнкү күндө ошол жалпысынан бизнестин баягы айтылган маселелери боюнча жана сунуштары боюнча ошол акыркы жылдары ошол укук коргоо органдарынын бизнести текшерүүдө болуп аткан мыйзамдуулукту сактоо боюнча маселе көтөрүлүп атат. Бул жерде негизги 3 докладчы чыгып өзлөрүнүн сунуштарын айтышат. Биринчи доклад ошол биздин бизнестин коомдун өкүлү тарабынан ошол бүгүнкү күндөгү бизнести жана ишкерликти коргоо тууралуу маселенин абалы боюнча маалымат берилет.
Экинчи докладчы болсо ошол биздин акыркы баягы мыйзамдуу кылмыш жана жаза кодекстеринин өзгөрүүсүнө байланыштуу бизде ошол экономикалык кылмыштарды декриминалдашуу боюнча маселе көтөрүлгөн. Ошого байланыштуу ошол экономикалык мыйзамдарды жеңилдетүү боюнча атайын доклад дагы болот. Андан кийинки доклад болсо биздин ошол генералдык прокуратура тарабынан ошол ишкерликти коргоо тууралуу мыйзамдардын аткарылуусу тууралуу дагы маалымат берилет да. Негизги ошол биздин экинчи отурумдун максаты ошол бизнес менен жана ошол инвестор ишкерлерге болгон биздин укук коргоо органдарынын мамилеси жана ошол болуп аткан көйгөйлөрдү талкуулоо жана сунуштарды иштеп чыгуу эсептелет. Бүгүнкү күндө ошол эле бизнестин айтымына караганда ошол укук коргоо органдардын бизнести текшерүүнүн саны өсүүдө деп айтууда. Бирок бул жерде айта кетиш керек, ошол мамлекеттик текшерүүчү органдар бар. Алардын тизмеси бүгүнкү күндө 11 мамлекеттик органдан турат. Жана ошол 11 мамлекеттик органдын текшерүүсүнө 2 жылга чейин ушул мораторий да киргизилген. Бүгүнкү күндө булардын саны кескин түрдө кыскарды деп айтсак болот. Ошол эле маалда ошол текшерүүчү органдардын катарына кирбеген, бирок ошол бизнести текшерген органдар дагы бар. Бул укук коргоо органдары, бул ошол эле улуттук коопсуздук комитети, бул салык кызматы, бул финансы полициясы, ошого окшогон органдар дагы бүгүнкү күндө өзүлөрүнүн мыйзамдарынын алкагында ошол ишкерлерди текшерүүгө мүмкүнчүлүктөрү бар да. Ошого байланыштуу бүгүнкү күндө ошол бизнестин айтуусунда дагы ошол мамлекеттик текшерүүчү органдардын дагы текшерүүлөрүн жөнгө салуу болуп эсептелет. Биринчиден, алардын сунушу боюнча ошол текшерүүлөрдүн критерийлерин тагыраак жазып, мыйзамдарга өзгөртүүлөрдү киргизип, ошол эле маалда ошол бизнести текшерүүдө баягы мыйзамдуулукту сактоо жана аларга баш коргоо чараларын дагы мындай гумандаштырып декриминализация кылуу боюнча дагы сунуштары бар. Негизинен бүгүнкү күндө ошол кээ бир учурда бизнестин өкүлдөрүн мындай негизсиз оор баш коргоо чараларын колдонгон учурлар дагы айтылган. Анткени деген ошол мисал алсак, кээ бир убакта салыктарын төлөбөй же болбосо башка бир мыйзамдарды мындай бузууга мындай атайын жазабай кылган иштери дагы бар. Ошол маалда кээ бир биздин ишкерлерди жана бизнесмендер же болбосо инвесторлорду баягы камакка алуу дагы байкалган. Ошол маселелерди бүгүнкү күндө бизнестин дагы өзүнүн көз карашы жана сунуштары бар. Ошол маселелерди баягы комитеттин жыйынында көтөрүп чыгуу боюнча инициатива берилди. Мындан тышкары ошол эле баягы текшерүүлөрдү жүргүзүүдө бүгүнкү күндө бизнестин ою боюнча негизсиз баягы себептерди шылтоо кылып, бүгүнкү күндө ошол укук коргоо органдары ар кандай баягы механизмдер аркылуу ошол эле козголгон кылмыш иштеринин алкагында ошо бизнести дагы кошо кирип текшерген учурлар бар деп ага дагы өзүлөрүнүн нааразычылыгын айтууда. Бүгүнкү күндө өздөрү билгендей ошол салык кызматы жана финансылык полиция гана ошол бизнестин финансылык документтерин текшерүү укугу бар. Бирок ошол эле мисал алсак, башка себептер менен кылмыш иштерди тергөө жүргүзүү убагында же болбосо сот ыкмалары жүргүзүү убагында ошол бизнестин финансылык документациясына дагы кирип, ошол негизсиз текшерүүлөр болот деген дагы мындай маселелерди көтөрүп чыгып атышат. Ошолордун баарын биз ошол укук коргоо жана фискалдык органдар менен биргеликте ошол комитеттин жыйынында талкуу болот да. Мындан тышкары ошол бизнес тарабынан дагы бир маселе, бул
ушул укук коргоо органдары жана салык фискалдык органдары дагы ошол салыктарды баягы саноодо негизсиз баягы кошумча салыктарды үстүнө кошуп атат деген дагы маселелер бар. Бүгүнкү күндө ал баягы көйгөйлөр боюнча дагы ошол атайын мыйзамдарга жана ошол текшерүү тууралуу мыйзамдарга, критерийлерге өзгөртүүлөрдү киргизүү аркылуу бизнеске ошол баягы башка жаңы ыкмаларды сунуштоо боюнча дагы сунуштар даярдалды. Өздөрү билгендей бүгүнкү күндө фискалдаштыруу долбоорунун алкагында ошол бизнести текшерүүдө мындай камералдык текшерүү деп коебуз. Башкача айтканда ошол ишканага барбастан жана ошол инвестор же болбосо бизнес менен ишкерлердин ортосунда жана мамлекеттик баягы инспектордун ортосундагы мындай түзмө-түз мындай байланыш жок эле ошол алыстан мындай дистанттык текшерүү деп койсок болот. Ошол документтер аркылуу камералдык текшерүүлөр жүргүзсө болот. Ошол эле маалда бүгүнкү күндө фискалдаштыруу долбоору кирсе, анда жаңы аналитикалык инструменттер пайда болот. Бул ошол эле баягы эсеп фактуралары же болбосо жүргүзгөн операциялар жана көлөмдөрү боюнча бүгүнкү күндө мындай кыйыр методиканы колдонуу менен биз ошол ишкерлердин жүргүзгөн баягы көлөмдөрүн саноого жана ошону байкоо жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк алабыз да. Ошого байланыштуу ошол биздин укук коргоо жана фискалдык органдардын жаңы типтеги инструменттерди жана механизмдерди киргизүү боюнча дагы сунуштар айтылат. Анткени деген бүгүнкү күндө ошол жалаң эле биздин ошол жазага тартуу баягы жана ошолорду ишин токтотуп же болбосо иштерин баягы счетторуна арест кылып ошого окшогон баягы каналдардан алысыраак болуп, биз башка жаңыча ой жүгүртүү, жаңыча ошол жаңы технологияларды колдонуу аркылуу биз дагы ошол бизнеске шарт түзүүгө боюнча дагы ошол маселелер бүгүнкү күндө ошол комитеттин жыйынында талкууга алып чыгуу боюнча ошол атайын күн тартиби түзүлдү жана биз ойлойбуз ошол комитеттин алкагында ошо бизнес менен биздин укук коргоо органдары жана фискалдык органдар мындай конструктивдүү мындай бир диалог жүргүзүп жана ошол бир бүтүмгө келебиз деген чоң үмүтүбүз бар. Негизинен биздин мамлекеттик текшерүүчү органдардын текшерүүлөрү 8 эсе кыскарган. Бул негизинен биздин ошол эле техинспекция, экологиялык коопсуздук маселелери боюнча санэпидемнадзор ошого окшогон 11 мамлекеттик орган бар. Ошолордун текшерүүлөрүнө мораторий киргизгенге байланыштуу текшерүүлөр кескин түрдө кыскарган да. Бирок ошол эле маалда бизде ушул укук коргоо органдары бар. Алар дагы ушул ар кандай кылмыш иштерин козгоо аркылуу дагы ошол бизнести текшерүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Ошол эле биздин ички иштер министрлиги, биздин мамлекеттик коопсуздук комитети, ал эми андан тышкары фискалдык органдар бар. Бул салык кызматы жана финансылык полиция бар. Алар тарабынан дагы ошол текшерүүлөрдү бүгүнкү күндө алар жүргүзөт да. Ошол биздин бүгүнкү күндө бирдиктүү бузуулар жана преступление бут на кыргызча. Бузуулар жана жоруктар. Бирдиктүү жоруктар, бузуулар жана жоруктар регистрине да бүгүнкү күндө ошол текшерүүлөрдүн саны ошол бизнести текшергенге же ошол бизнеске байланыштуу болгон баягы бузуулардын регистрациясы болуп 4000-ге жакын ошол бизнеске карата же болбосо тиешелүү болгон бүгүнкү күндө иштер бар. Булардын дагы бүгүнкү күндө ошол статистикасын туура чыгарып, ошол анализдөө маселеси дагы ошол комитеттин отурумунда каралат да. Анткени деген бул ошол текшерүүлөрдү 2016-жылы сөзсүз түрдө ошол бизнести текшерүүдө генералдык прокуратуранын уруксаты аркылуу болсун деген норма киргизилген. Бүгүнкү күндө бул текшерүүлөрдүн баары ошол прокуратура органдарында мындай катталгандан кийин гана, макулдук алгандан кийин гана болот да. Бирок бүгүнкү күндө ошол бирдиктүү реестр киргизилгенге байланыштуу бүгүнкү күндө өзүңөр билесиздер, ошол баягы
кайрылуу же болбосо бир мындай кандайдыр бир фактылар болсо, бул автоматтык түрдө козголот. Ошого байланыштуу ошол бизнести, баягы бизнеске тиешелүү маселелерди дагы өзүнчө мындай укуктук нормаларга анализдерин тариздеп жүргүзүү боюнча дагы ошол комитеттин алкагында сунуштар берилет да. Анткени деген биз биринчиден ошол аналитикалык инструменттерди колдонуу менен ошол болуп аткан текшерүүлөрдүн себептерин, эмнеге бул маселе көтөрүлүп атат жана алардын саны көбөйдүбү азайдыбы, ошол статистиканы биз сөзсүз түрдө жүргүзүп туруш керекпиз да. Ошондуктан бизнестин өкүлдөрү дагы ошол маселени бүгүнкү күндө көтөрүп атышат жана ошол прокуратуранын дагы өзүнүн сунуштары бул маселе боюнча ошол комитеттин алкагына берилет. Ошол эле учурда могу бизнес дагы өкмөт берип аткан жеңилдиктен пайдаланып качып, четтеп кеткен бизнес жактан дагы сиздерге кандай бир дооматтар бар? Же болбосо ошо комитетте бизнестин дагы кетип аткан кайсы кемчиликтер белгиленип атат? Негизинен ушул биздин бизнестин дагы кээ бирки учурда бар эле эмес, бирок кээ бирки учурда ошол салыктардан качкан баягы учурларды дагы өзүңүздөр билгендей болот. Буга байланыштуу бул маселени биз мындай концептуалдуу түрдө ошол фискалдаштыруу долбоорунун алкагынан чече алабыз. Анткени бүгүнкү күндө ошол эле салык төлөбөй, мисалга алсак, ошол эле импорттогон учурда кээ биркилер салыкты төлөбөй мындай конкуренттүүлүктү бузуп жана мындай кош теңдүүлүк жок маселелер да көтөрүлүп атат. Бул маселелердин баары ошо фискалдаштыруу аркылуу гана чечилет. Ошондуктан 2020-жылы ошол фискалдаштырууну приоритеттүү түрдө киргизүү боюнча маселе коюлган. Мындан тышкары ошол сөзсүз түрдө мамлекеттик органдардын жана бизнестин ортосундагы диалог эффективдүү болуш үчүн биз сөзсүз түрдө ошол бизнестин дагы өзүнүн тарабынан аракеттерин дагы биз мындай баса белгилеп айтышыбыз керек. Анткени бүгүнкү күндө ошол конституцияга ылайык ар бир ишкер ошол өзүнүн жүргүзгөн иштин жыйынтыгы боюнча салыктарды төлөөгө бул милдеттүү түрдө төлөш керек. Ошондуктан бүгүнкү күндө биздин ошол эле социалдык баягы чыгымдарды камсыздоо максатында ошол эффективдүүлүгүн же болбосо салыктарды чогултуунун көлөмүн сөзсүз түрдө мындай маанилүүлүгүн биз белгилейбиз да. Бирок ошол эле маалда кээ бирки учурда бизнес ошол көмүскөдө болгон себептердин бири дагы ошол текшерүүлөрдүн негизсиз болгону же болбосо салык төлөөнүн ыкмалары абдан татаалдашкан учурда дагы биздин ошол карапайым баягы региондогу жайгашкан баягы эл дагы ошол бизнести жүргүзүүдө кээ бирки учурда салык ыкмалары мындай жеңилирээк болсо биз салыкты качпай эле төлөйлүк деген дагы учурлар бар да. Ошого байланыштуу баягы фискалдаштыруу долбоорун ишке киргизүү аркылуу биз ошо салыктык отчеттуулукту, салыкты төлөөдө оңой жана түшүнүктүү мындай ыкмаларды киргизүү боюнча дагы маанилүүлүгүн ушул комитеттин алкагында дагы сөзсүз түрдө айтылат.